Саламатсыңарбы, балдар! 1-сентябрь, Билим күнү менен баарыңарды куттуктайм. Каникулду жакшы өткөрдүңөр деген ойдомун. Силерге чын ден соолук, күн нурундай жаркын келечек каалайм. Балдар, бүгүнкү сабактын темасы: «Сүйүктүү Кыргызстаным». Сабактын максаты: Кыргызстан жөнүндө маалымат аласыңар, сүйлөө кебиңер өсөт, Кыргызстанды сүйүүгө тарбияланасыңар. Окуучулар, бул Кыргызстандын картасы. Сүйүктүү мамлекетибиз Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кытай мамлекеттери менен чектешет. 100дөн ашык улут жашайт. Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков. Балдар, Кыргызстанда көлдөр, дарыялар, токойлор, ойдуңдар, талаалар, ар бир жер биз үчүн баалуу. Шаарлары, кыштактары дагы баалуу. Балдар, Кыргызстандын гимни, герби жана туусу бул символдор болуп саналат, унутпагыла. Кыргызстанда жети область бар. Алар: Нарын, Ош, Ысык Көл, Чүй, Талас, Баткен, Жалал Абад. Биз Жалал Абад областына карайбыз. Балдар, Кыргызстанды көздүн карегиндей сактайлы. Үйгө тапшырма алып алгыла, балдар. Үйгө тапшырма: Кыргыз Республикасынын символикаларын жаттап, ой жүгүртүп, сүрөт тартып келгиле. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта болгула, балдар, ата энеңердин тилин алгыла.